Багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөрдө үтүр белгисинин коюлушу. Татаал сүйлөмдүн тутумун түзгөн жөнөкөй сүйлөмдөр бири бирине маанилик, грамматикалык жактан багыныңкы абалда байланышса, багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөм болот. Багыныңкы байланыштагы сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр өз ара интонация жана байламталар аркылуу байланышат. Байламтасыз багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири бирине интонация аркылуу байланышат. Мисалы, депутаттар чечим чыгарганча, жалпы бөлүм күтүп турат. Байламталуу багыныңкы байланыштагы татаал сүйлөмдөрдүн тутумундагы жөнөкөй сүйлөмдөр бири бирине байламталар аркылуу байланышат. Мында себеп натыйжа байламталар: анткени, себеби, ошондуктан, ошол себептүү, андыктан, ошол үчүн, аның үчүн, ошонун натыйжасында колдонулат.